Саламатсыздарбы? Эмеси Ге ушунду программасы. Президент Жээнбеков бүгүн Коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйынын өткөрдү. Анда эки маселе каралды. Тартип коргоо органдарынын коррупцияга каршы күрөшүн жыйынтыгы жана коррупция боюнча мамлекеттик стратегия. Президенттин айтымында дал ушул Коопсуздук кеңешинин 18-жылдын февралындагы жыйынында башталган элдешсиз күрөш уланат, бирок каршылык дагы эле зор. 2 жыл убакыттан бери айтып атам. Чана тешилди деп. Мына каршылык көрсөттүңөр. Биринчи баштаган дээрлик баардык мамлекеттик органдар каршы көрсөттүңөр. Бул факт да. Мына бир эле мисал айтайын. Түндүк электрон системасын басышка кир десем кирбедиңер. Кирбей. Кириңер да келген жок. Күч менен, зордук менен ушул алып келип алып, Коопсуздук кеңешинин ичине кирбейсин деп сөгүш берип атып, эскертүү берип атып, артылардан колап жүрүп атып киргизилдик. Бүгүнкү жыйында билдирүүлөр менен премьер Кубатбек Боронов, баш прокурор Өткөрбек Жамшитов, УКМКнын төрагасы Оразбек Опунбаев, Финполдун жетекчиси Бакир Таиров жана башкалар чыгып сүйлөдү. Алар албетте коррупция менен чындап эле элдешсиз күрөш жүрүп жатат деп ар башка көрсөткүч менен мисалдарды келтирди. Кайсы болбосун уюмдун жетекчилери качан болбосун жана кайсы болбосун жыйында ушинтип мактанат, бирок чыныгы абал андан бир топ алыс. Мүмкүн бийликтин эң бийик деңгээлинде коррупция чындап эле такыр жоюлгандыр жана жогорку жетекчилер азыр пара албайт, бирок карапайым эл башка деңгээлде жашап, күнүмдүк турмушунда коррупцияга кабылат. Ошондуктан жетекчилер жөн гана мактанып жатат деп түшүнөт. Эгер эң жогорку бийлик деңгээлинде чындап эле коррупция жоюлуп, алар бейиште жашап калган болсо, эмне үчүн алар карапайым эл үчүн дагы ошондой бейиш уюштуруп бере албайт? Же алар өздөрү үчүн гана жашап иштейби? Ошол эле 18-жылдын 8-февралында өткөн Коопсуздук кеңешинин жыйынында президент Жээнбеков тартип коргоо органдары коррупциялашкандан криминал коомдо күчөп баратат деген. Уюшкан кылмышчылыкка каршы күрөш ийгиликтүү болбой жаткан негизги себеби бул коррупция. Уюшкан кылмыштуулук чөйрөсүндө чоң өлчөмдөгү акчалардын агымы укук коргоо жана сот органдарында жогорку кызмат адамдарынын катышы болбосо бул мүмкүн эмес. Күч түзүмдөрүндө коррупция болбосо криминал топтор бул иштерди жасай албайт, эч жака жылалышпайт. Эгерде тапшырма берсе 2 сержант, 2 лейтенант бартылып баарын жаап коет. Ал эми үстүбүздөгү жылдын 24-январында өткөн Коопсуздук кеңешинде президент прокурорлор, соттор жана башка күч түзүмдөрүн дагы бир жолу катуу сындаган. Анткени алар жөн гана туура эмес чечим чыгарбастан узак мөөнөткө кесилген кылмышкерлерди да бошотуп жиберишет. Бирок коомчулук менен элдин кеңири катмарлары анын баары жогорку бийликтин көрсөтмөсү менен жасалууда деп ойлойт. Бул эми бир эле сот системасы эмес. Бул биле прокуратура эмес. Мага сөз тийип атпайбы? Мен жасаганда болуп атпайбы муну? Мен тапшырып бергенде болуп атпайбы? Асыр отурасыңар бул тыйып бардыңар тең. Мына ушинтип мамлекеттик органдардын мамлекет бийлиги ишенчи кетет, элдин ишенчи, коомдун ишенчи кетет. Көрүнүп туруп жасап атсаңар, эми ошого чара көрбөсүңөр. Эмне акмакчылык бул? Коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев болсо бүгүн кеңеш мүчөлөрүнө 21-24-жылдарга карата коррупцияга каршы күрөшүү жана анын себептерин жоюу боюнча жаңы мамлекеттик стратегиянын долбоорун тартуулады. Анын айтымында стратегия 82 ар башка иш чараны камтыйт. Аны ишке ашыруу боюнча атайын план түзүлгөн жана иш кайсы деңгээлде экенин аныктаган индикаторлор да иштелип чыккан. Ликвидация коррупционных схем в государственных органах даст нам возможность развивать... Мамлекеттик уюмдардагы коррупциялык схемаларды жоюу баардык тармактарды, алардын ичинде социалдык жана экономикалык секторлорду өнүктүрүүгө жол ачат. Ошондуктан чектелген мөөнөт 2024-жылга чейин. Стратегияда көрсөтүлгөн иш-чараларды баардык мамлекеттик уюмдар толук аткарганы өтө маанилүү. Бирок ал чекти күтпөй, стратегия бекитилгенден кийин антикоррупциялык иштерди дароо башташ керек. Мер сразу же после утверждения стратегии. Бардык жактан каршылык болуп жатса, эми бул стратегия кантип ишке ашырылар экен? Ке ошондо саламатта калыңыздар.